Апа, мени куттуктаң, мен окуу жайга өттүм. А, куттуктайм, кызым. Эми эмне кылмакчысың? Апа, менин максатым окуп, ийгиликке жетип, бир кесипке ээ болуу. А, жакшы, кызым, бирок сен турмушка чыгасың. Жок, апа, мен али 18ге толо элекмин го. А бирок сени окутууга анча суммадагы акча жок, өзүң билесиң, нан тузга зорго акча таап жатабыз. Эгер сен турмушка чыксаң, кайненең, кайнатаң өзү сени окутуп алат, макулбу? А, макул, апа, сиздерди да түшүнөмүн. Мен турмушка чыккандан соң менин үй бүлөм окуткан да жок. Жада калса мен 18ге толо элек да болчумун. Окушумга айтпай эле коеюн, алар мени кулдай эле көрүп калышты го. Билем, бул менин милдетим, бирок мен бул үйдө апам айткан береке, кут, бакыт деген нерсени көрбөдүм. Апам болсо: «Кыздардын жаны 40та болот, чыда, кызым, чыда», — деп жатат. Бирок мен да жакшы жашоого татыктуумун го. Алло, алло, кызым, туулган күнүң менен! А, апа, рахмат. Сага эмне ала барайын? Апа, мага ушул өзүңүз айткан бакытты ала келиңизчи, апа.